Ош шаарындагы Нариман атындагы орто мектептин имараты 1981 жылы курулуп 1176 окуучуга ылайыкташкан. Кийин окуучулардын саны өсүп 3900 болгон. Имарат тартыштыгынан окутуучулар аларды 3 сменде окутуп келишкен. Мындан улам кошумча имарат талап кылган. Бүгүн курулушу бүтүп пайдаланууга берилди. Ага президенттин милдетин аткаруучу Талант Мамытов катышты. Энди мына жаңы корпус бултур 24-нчи декабрь күнү эме капсула салынган, уже у нас 1 жыл болду дегенде мектепти бүтүрүп беришти бизге. 500 орундуу ошо башлангыч классты балдары ошо жаңы корпуста балдар окушат. Энди бизге шунчалык шарт өкмөт түзү берген үчүн биз энди балдарды ошонун эмесинде карайбыз да энди. Билимин жогортуу үчүн, тарбиясын жакшылатуу үчүн, ошон үчүн эме кылабыз энди. Эс күчүбүздү эмес кылабыз. Жаңы курулган кошумча имарат 3 кабаттан 24 окуу классынан турат. Мындан сырткары ашкана, медкабинети, китепканасы жана окуу залы бар. Бул корпустун курулушу коррупциялык иш козголордон чогулган каражаттын эсебинен курулган. Турганда Нариман орто мектебинин жаңы кошумча имаратынын ачылышында турабыз. Бул кошумча имарат 500 кишиге ылайыкталган 500 окуучуга. Өзүңүздөр көрүп турган имарат коррупциялык баягы иш козголордон улам чогулган акчанын эсебинен бүгүнкү күндө курулуп, мынакей кошумча имарат Ош шаарында берилип жатат. Ошондой эле өлкө боюнча жалпы 245 авариялык абалда мектептер бар. Жалпы республика боюнча имарат жетишсиздигинен 139 мектеп 3 смен менен окутуп жатат. Мындай кемчиликтерди жоюу үчүн кошумча имараттарды куруу керек дешет. Жалпы республика боюнча 245 авариялык абалдагы мектебибиз бар. Бул көйгөйлөр ошо билим берүүгө түздөн түз таасирин берип жатат. Андыктан буларды чечүү максатында жыл сайын бизде 60га жакын билим берүү объекти титулдук баракчага кирет. Ошондой эле Ош шаарында Ломоносов мектебине да кошумча имарат курулуп, жакын арада ачылуу алдында турат. Бишкек шаарында 9 мектептин курулушу жүрүп жатат. Өздөрү элекпиз. Азыр каяктан Кыргызстан боюнча кайсы патер эмес болсо өздөрү элек. Оштогу курулуп жаткан жугуштуу оорулар ооруканасынын курулушу аяктап колдонууга берилди. Аталган бейтапкананы бир айда бүткөрүү пландалган. Бирок түрдүү себептерден улам кечиккен. Курулуштун жалпы баасы 107 миллион сомдон ашык каражатты түзгөн. Бул канчалык тез киргизсе эксплуатацияга, ошончолук азыр жарандарыбызга жеңил өтпөш керек мынычы. Президенттин милдетин аткаруучу Мамутов Ош, Жалал Абад облустарына болгон иш сапары 19 декабрда башталган. Буга чейин Токтогул кесиндеги Абал жана Жалал Абад маданият жолунун курулушу менен таанышкан. Алмагүл Эркебагызы, Бактияр Асылбек уулу, 7-канал, Ош. 7% 7% 7%.